Егемендік нұрын төкті қалқыма. Еркіндіктен жетсек анық барқына. Қырғыз досы, даңқта қырғыз өлкесі. Қызықтырып ата баба салтына. Айкөл Манас ұрпақтары ел жүлі. Алатолық келекенін белгілі. Қырғыз барда қырғыз өлке тұрғанда. Қырғыз тұсы тұра білет жел біліп. Қырғыз тұсы. Қылым күткен елім өте ақталысын. Қырғызстандың алты достығы барықталысын. Талим алып ұлы жолдан тарықтан. Келечеке келген мұн тақшалысын. Айкөл Манас ұрпақтары ер жүрік. Алатолын елекенін белгілеп. Қырғыз барда қырғыз өлке тұрғанда. Қырғыз тұсы тұра Қырғыз тұсы жеңіштерге баштаған. Қырғыз сөзін нарқ нұсқасын сақтаған. Өссен ұрпақ арнамызды ақылыды. Өз мекенін ұйық тұтып барқтаған. Айкөл Манас ұрпақтары ер жүрік. Алатолық елекенін белгілеп. Қырғыз барда қырғыз өлке тұрғанда. Қырғыз тұсы тұра берет жел біліп. Рахмат. Саламатсыздар ба, кутмандуу кечиңиздер менен кайрадан түзөөдө маданият айдыңындагы маанилүү маселелерди, жакшы саамалыктарды талкууга алган маданият майданы көрсөтүүсү. Жогоруда Мирлан Кубанбаевдин аткаруусунда Кыргыз туусу чыгармасы жаңырды, музыкасын жазган Наргиза Курманова, сөзүнүн автору Асан Жакшылыков жана Жедигер Саалаев.
1992 жылы 1 мартта Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмуна мүчөлүккө кирет. Ошол күнү Нью-Йорктогу башка ассамблеясынын имаратынын астында Кыргызстандын желеги илинмек болот. А бирок ага чейин Кыргыз парламенти Кыргыз Республикасынын жаңы желегин кабыл алууга жетишпей калганына байланыштуу Кыргыз эсеринин желеги илинген. А бирок ошол саамалыктан 2 күн гана өткөн соң 1992 жылдын 3 март күнү дал ушул күнү Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу кабыл алынат. Кантип кийимдер тарабынан кабыл алынган, кандай кызыктуу маалыматтар бар жана бүгүнкү күндө тууга карата кандай кам көрүлөт деген маселени тегеренде бүгүнкү берүүдө кенен кеп калабыз. Андыктан алдыңкы бир саат аралыгында биз менен бир болуңуздар. Студиянын коноктору менен тааныштырам. Менин сол тарабымдан Темирлан Суеркулов тазалык ишканасынын кызматкери. Жусуп Матаев Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун автору, Бекбосун Жайчыбеков Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун автору. Ошондой эле Өмүрзак Идирисов Ардак кароолу ротасынын командиринин орун басары жана Мисир Иптаров музыкант Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун автору Сабыр Иптаровдун иниси. Саламатсыздарбы, студияга куш келипсиздер. Негизи бүгүн туу күнүнө карата эртели кеч биздин канал эмес, баардык республикадагы телеканалдар жалаң желек тууралуу кеп кылып атат да. Анан биз кайра-кайра айтылган маалыматты кайталабай, айтылбаган кызыктуу маалыматтарды камтып айтууга аракет кылсак, анан эмне үчүн туунун ортосунда түндүк? Эмнеге нурлар чачырат, эмнеге түсү кызыл деген сөздөр көп эле айтылат. Анан аны билбеген кыргыз деле жок болсо керек. Анан негизи ошо кириш сөз катары алгач авторлорго суроо. Эң биринчи ушу Кыргызстандын Кыргыз Республикасынын туусун желегин кабыл алыш керек дегенде биринчи критерий катары кандай тапшырма берилген? Кандай табыштама болмок? Кандай болушу керек деп сүрөттөлүп шартталган? Дегенде конкурс жарыяланды. Анан 600'дан артык жумуштар келди, бирок мында эч кандай критерий болгон эмес. Үчөө гана мамлекет туунун жаңы вариантын иштеп чыгуу болгон да. Ошон үчүн ар ким өзүнүн билишинче, өзүнүн тандалган темаларын иштеп чыгышты, тапшырышкан. Мунун баары тең цифралар аркылуу, ар эч кимдин фамилиялары билинген эмес. Жасалып туруп тапшырылып, анан дагы бир топко чейин көргөзмө да болуп турду. Ошонун ичинен тандалып алып 5 вариант конкурстан утуп кетиптирбиз. Анан бул негизги критерий ошол жерден түндүк. Анан кийин туунун түсү, көгүлтүр. Ушул 5 авторда деп ошолар. Ушул 5 автордон башка кызмат эмгектер кабыл алынган, анан бириктиңиздер. А деген ошол баары тандалып алынды. Ичинде түндүк болгон үчүн жана өңүнө карата ошол тандалып алгандан кийин бизди жогорку кеңешке чакырды, чакырып туруп айтты. Мынакей силер өттүңөр. Конкурстан эми иштешиңер керек. Аракет кылышыңар керек. Өзүңөр бирок кеңешкиле дагы эгерде чогулуп туруп иштесеңер, чогулуп иштегиле. Өзүнчө иштесеңер, өзүнчө иштегиле деди. Биз сүйлөшүптө экиге бөлүндүк. Эки бөлүндүк, иштедик, бирок акыр жагында баары бир биригип бешөөбүздүн автор болуп калды. Анан негизи ушундай кызыл түстө болсун, дал ушундай акыркы вариантын биз азыр бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын туусу деп тааныштырып аткан желектин варианты кантип ким тарабынан сунушталып? Бул эми жарым жылдан көп иштелди. Ар кандай варианттар жасалды, ар кандай ар ким пикирин айтты. Жогорку кеңештин ошо 350 адамбы легендардуу парламенттин. Биз ар бир жасаган сайын эскиздерибизди, варианттарыбызды көрсөтүп турдук комиссияга. Комиссия биз үйгө келип да текшерип турду. Эми айтып кетейин, мунун баары тең эч кимибиздин өнөр каналыбыз жок болгон, менин үйүмдө жасалды. Анан кечирип коюңуз. Анан бизди керек болгондо сессияга чакырышчу да, комиссия же үйгө келип карап, же комиссия карап, кээде парламенттин депутаттары баары катышып кетишчү. А комиссия ошо текшергени келгенде алар тарабынан кандай сындар айтылчу эле? Жерде көп эле пикирлер айтылды да. Мисалы
көбүнесе жактырышат, көбүнесе кээ бир жери эми ар кимдин пикири ар кандай болот экен. Муну кошсок дейт. Кээ бири айтат тоо жасаса жакшы болот дейт. Кээ бири көл болсо жакшы болот дейт. Анан депутаттар да ар ким эсинде барго ар ким мындай кылса деп айтышты. Анан биз деген аларды тартпайлы дедик да биз көзү жетип турса деле бул болбосун. Анан кийин аны тартпайлы деп алардын варианты жасап берчүбүз да көрсөтчүбүз. Анан өздөрү эмне жетчи да карап туруп. А так биз деген бир айдай болду го. Жок эми үйрөнгөнүбүз эле. Геральдиканы, символиканы бүт дүйнө жүзүндөгү туулар менен гербтердин баарын үйрөнүп чыктык. Салыштырдык, өзүбүздүн варианттарыбызды көрдүк. Кеңештерин уктуп арган иштедик ушу. Анан ошо авторлордун арасында чоп топтолуп, чогулуп тартып баштагандан кийин аябай катуу талаш тартыш жүрдү беле, жок сеники жаккан жок, мындай болбойт деген. Жок, бизде андай эч кандай болгон жок. Чындыгында ар ким иштелип атат. Бул жагат дейт. Бул анча эмес дешет да, мындай мындай. Өзүнүн гана пикирлерин айтат. Анан текшерип көрөбүз. Чогуу турганда чогуу иштешебиз да. Көрөбүз, анан чын эле бул жагып атат. Чын эле мындайраак болуп калат экен деп. Анан комиссия келет. Мунуң аты дурус. Мындай болсо дейт. Аны да көрөбүз. Ошентип эле жылып-жылып отуруп иштелип бүттү. Жусуп агай, сиз ошол кезде жүргөн процесс боюнча мындай бир аз ой бөлүшпөйсүзбү? Мындай эле жанагы өзгөчө көбүнчө баягы түс боюнча спор болду бири, анан андан кийин жанагы мына желектин нуру боюнча. Себеби ошол учурда желектин нурлар биз түз болчу. Түз болгондо жана парламенттин атайын комиссиясы айтты, мынабу ошондо как раз Кавказда кандай ызыч болуп ичине согуш болуп аткан. Анан айтышты, мынабу жана кирпич чечен жүндө острый болуп калыптыр, аябай өтө эле. Анан дагы түз болсо массондордун белгисине окшоп калмак. Шпагадай болуп турат, анан муну кыргыздын мүнөзү жумшак, ушуга карата ийгилешти. Эми анда эми жүздөгөн вариант жасадык. Айтышат, улам ар бир жума сайын алып келдирет, жума сайын жайнатып коебуз. Ошол Медеткан Шерипкулованы көрүп баягы комиссарлар чакырып анан ошол жерде талаш тартыш болот. Ошондо айтышты, эми муну арнамес сыяктуу кылат. Арнамес сыяктуу кылсак сирклар болуп калат. Айтат, эми ойлоно мына сирклар болуп калды. Эми кимди арылайбыз мына? Кой, болбойт экен. Жанагы эле түз нурда кичине ийгилечи, кичине эле мындай мындай ийгиле. Эми анда түрлөрүн ар кандай ийдик да, мындай кылды. Анан ортосунда бирөөсү узун, бирөөсү кыскараактары болот. Анан айтат, мынанын бирин соройт, бирин кыска албай тегиз кылла дагы ушуга токтодук дейт. Анан ак болчу ал өзү түз. Ак түстү кайра келип алып туруп тиги дизайнер союзунун председатели бар экен, Фох айтты, солнце должен быть желтый, пусть покрасит желтым, алтындан нур болуп турсун, ушундай болсун деп анан анан комиссар бар бир чечим кылды, эртең кайра саргайтып келле. Себеби биз заданиебизде силерге жакпайт, бизге ушу айтканда ушуну жасайсыңар деп отуруп ушундай болгон. Анан түндүк эме түндүк боюнча да, түндүк боюнча негизи геральдика боюнча мындай түз эле болуш керек. Мына аны түз кылсак айтат мындай болуп турганда. Ой, мунуңар деген тетиги кече эле немистер менен согушуп атты эле, ошолордун бир медалдары бар, крест. Мына орус мамлекетинин дагы крест чыны советский убакта медалдар бар болчу. Крест. Анан ошо окшошуп калат. Анан биз айттык, ой, мындай кылсак көбөйтүп алат, анын баары жоголот десек, жок, томпойт кала деп кайра кайра ошентип атып түндүк томпойт кылып иши ошентип отуруп анан жаралган. Мисир агай, сиз ошондо башында берүү башталардан мурун айтып калдыңыз, тартылып аткан учурда мен көп эле базарга чуркап батман барактарды ташып калгам депчи. Ооба, эми саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, жазмайраңыздар менен. Мына бүгүн кыргыз элинде өзүнүн кызыл туусун майрамдап элдин баары чуркап жүрүшөт. Мен ошол учурда жаш болчумун эми ал канча жыл мурда, 92-жылы. Менин эсимде ошол Сабырбайкыга мындай тартып эле үйгө кечке алып келип түндүктүн сүрөтүн тартып, анан мен сурайм да, бул эмне түндүк тартып атасың, азыр убакыт бөлөк, азыр мындай десем эле. Эми ал киши ошо китепти көп окучу, ошо тарыхты карап анан ошондого байланыштуу ошо идеясын ушуну айтты да мага. Эми түндүк деген могу үч кыл комуз кыргыздын, могу ата эне, могу мекен. Ошон үчүн мына үч түндүктүн эмесин коюп атабыз. Бул болсо ошо чексиз чексиздик деп, тиги түндүктүн чамгарагы бар да, анан астынан карасаң тиги көк өтөйдүн көк туусундай болуп көктү көрөсүң. Биздин көлүбүз көк деп, анан бир баш көк болгондо мен ошо светичи өңү.
Анан ошо баары эле тигин алып келдейт, муну алып келдейт. Базарга барып алып келем кагазды. Анан бир кайнысы бар болчу, ошонун үйүнө барып эле 11-чи микрорайондо. Үй бошто, анан ошо жакка тартып эле өзүнчө эметип жүрдү. Анан кийин ошо баягы кабалаларда эме болду да, көргөзмө. Анан ошо алып кел тигин алып бар дейт, ошонто анан муну кайтарып тур дейт. Ошо күнү ошо выставка болгон күн, анан көргөзмө күнү ошо. Желектин жанынан турбай эле, чыкпай эле ошону кайтарып турдум. Көп болчу бир өңү. Анан кийин баягы алып кеткенден кийин эле кызыл болгондо менде бул эмне үчүн кызыл болуп калды башы көк деп. Аны мен бирок ошо сабырдан сураганда эмне үчүн көк десем айтты да, мен ушу көк светти түн ичинде да көргөндөй кылам желекти, кыргыздын улуттук символикасы. Көрсө ошол учурда Японияда, Япониянын желеги ушу көк болуп тур да. Анан Япониянын желегин көрүп атасыңбы, түн ичинде да көрүнүп турат. Биздики да түн ичинде да көрүнүп туруш керек деп мындай өзгөчө көк свет болчу да. Аябай жакшы болчу бирок. Бирок анан кийин мына байкелер айтып атпайбы, уже кызыл болуп, кызылды кабыланды. Эмне бул өзгөрүп кетти эле? Биздики башынан айтпадым, көгүлтүр болчу. Ооба. Голубой деп койду. Анан кийин муну атайы мен ал кезде басмада иштечүмүн да. Фалера кайнатта жумушчулар менен сүйлөшүп күндөп түнөп отуруп типографиялык эме менен жасап чыктык, свет таптык өңдү. Чындыгында менде сакталып калгандары да бар. Асмандай ачык кысмын. Казактык журналынын бир тамашасы сыяктуу болуп калат да. Анан кийин жасалды. Атүгүл биринчи президент дагы жактырды. Көп комиссиянын баары жактырды. Эми өтөт. Анан эмнеге өзгөрүп кетти? Эми саясий оюн болуп кеттим чындыгында. Бул жерден раматылык улуу жазуучубуз Төлөгөн Касымбеков. Ошол чыгарар кезде гана баштап кетти да. Жок, болбойт, бул азанын түсү. Анан мына жерден сүйлөшүп коюлган экен. Депутаттар коштоп чыкты. Акабова сыяктуу 3-4 аял. Биз деген бул түстү алып туруп айылга барсак бизди кууп чыгат. Бул деген биз траурду кантип көтөрүп барабыз. Кыргыздарда азанын түсү деген кара да. Кара анан кара көктөр бар экен. Жөнө синий кара көктөр алар башка элдерден мынтип жугуп кеткен. Ошо жер анда кээ бир эле райондордо бар экен, толук эмес экен. Булар жөнгөн ойноп кетти да ошондон. А биздики голубой тиги ачык асмандык болчу. Ошо көк болсо эмне болот экен? Анан кийин анан айтышты. Мындай баары ызылдап чыккандан кийин анан сессияга коюлду уже барды деген. А жерден айтышты эми талашпайлы. Талашпайлы дагы иштегиле. Мынандай убакыт бар. Дагы варианттар иштеп келе дейт. Анан кийин биз туруп 5-ти жасап келдик. 5 вариант жасап келдик, 5 түстө. Көгүлтүр калды, кызыл. Ачык кызыл, анан кийин ак. Анан кийин жашыл, анан кийин алтын түстө болду. Анан алып келдик, койдук. Сессияда каралды. Анан кийин мурдан эле сүйлөшүлгөн экен, жана дагы айтылып атпайбы? Шеримкулов айтып атпайбы жанагы? Атайы Манас таануучу атын унутуп атам, Мусаев деген киши. Чакырылып калды, трибунага чыкты дагы, анан Манастан сапталды окуп берди. Баягы кызыл желеги кызыл болгон деп. Анан ошону деген далилдеп берди ушул жерден. Анан элдин баары эле кызыл алабыз деп кол көтөрүп бир добуштан кабыл алынды. Мен окусам буга чейин Сабыр Иптаровдун да мурунку берген маектеринде айтыптыр, кызыл бул жеңиштин, бийликтин белгиси депчи. А негизи Манас таануучулардын, башка Манас таануучулардын дагы айтымында Манас эпосунда кызыл түс бул Манастын өзүнүн желеги. А бирок ошол кездеги кыргыз элинин, жалпы элдин желегинин түсү көк болгон депчи. Бул демек жалгыз Манастын желеги болгон кызылды тандаган себеби, демек ошол кезде Кыргызстанды бир гана бийлик колунда бир гана президент башчы болот деген ошол кишинин гана жалгыз бийлигинин мындай даана көрсөткүчү болуп эсептелет. Ушундай каймана мааниде дагы колдонулган болуш керек депчи. Бүгүн ошондой болушу мүмкүнбү? Ошондой болушу да мүмкүн, бирок деген бүгүн дагы бери болду да. Мынакей Тынчтыкбек Чоротегин Манасчы улан деген жигит болдук. Ошондо жакшы түз эфир болду да, суроо берип атышат. Эми мына кандуу мынакей туу тынчтык болбой атат, өзгөртүүгө, көккө өзгөртүүгө кандай карайсыңар деп суроо берди да. Ошондо
Чору деген өтө жакшы айтып берди. Макул. Бир агаң чейин Манасты айтып берди да, мынакей. Манастын чоң атасынан калган жакып сактап келген туусу бар экен. Ошону Манас 12 чыкканда гана көрсөтүптүр. Ошол кызыл экен. Анан кийин чоң казакка аттанганда да кызыл тууну көтөрүп чыккан. Атак ар бир элдин желеги, ар бир урун туулары бар да, ар кандай болгон Манаста деле айтылат экен. Көгү да бар, агы да бар, жашылы бар дегендейчи. А бирок ошо имени жортулга чыккан, анан кан көтөргөндө көтөргөн ошол кызыл туу экен. А бирок ошо жерде жанагы кишиге тынчтык берип жооп берди да, мындай деп. Бул кан дейлик дейт да. Канда эмне каршылык бар мисалы дейт. Кан деген адамдын жашоосу. Кан адамдын жүрөгүн иштетип атканы, адамдын мээсине кислород жеткизип аткан дагы кан. Эгерде бир башка адам кыйналып ооруп атса, донор болуп туруп, канын берип туруп сактап кала атасыз. Бул кан деген жашоонун негизи. Аны деген каршы болууга деле мүмкүн эмес. Деп жакшындыкка жооп берди мен да ошого чындап. Анан дагы бир варианты катары ошол кезде парламенттин катарында парламентте көбүнчө коммунисттер эле, алар деген Советтер Союзун колдогон адамдар, демек биздин желек дагы кийинки жаңы желек Советтер Союзунун желегине окшош болуш керек деп кызыл деп айтышкан дейт. Ушундай пикирлер айтылды. Андай болгон жок, бирок момундай сөз болду да. Артынан биздин эле тиги Газат Акматов билесиң, бизге тагынып, мына биз азыркыга чейин бир өкмөт көтөрмөлөбөй жүрөт го, ошонун аркасынан болуп кетти деп ойлойм. Силер эмне үчүн деген, ал демократ болуп жүргөн да өзү, бывший коммунист, ошондо аябай өтө демократтардын башкарып ошентип жүргөн киши да. Анан ошол бизге айтты, эмне үчүн кабыл алдырдыңар кызылды, эмне үчүн кызылды жасап келдиңер жака деди да. Анан кийин кызык, биздин эмеде эмес да, биз кабыл алган жокпуз да, бизге айтышты. Сунуштарыңыздар? Булардын эмеси, сунуштарын берди, пикирлерин айтылды, анан булар заказчик деп айтабыз, кандай деп коет кыргызча. Рахмат. Бекболсун агай, кечиресиз. Негизи убактыбыздар ошон үчүн баардык коноктор сүйлөгөнү кетишели да. Темирлан агай, негизи ошол мени кызыктырганы эң биринчи кабыл алынып флагштокко көтөрүлгөн туу азыр каякта депчи. Азыр эмнен бул ишканада иштеп, бул желектин эмеси боюнча иштегениме 5-6 жыл болду. Мен ошол жок, ошол маалда мен өткөрүп алгам. Азыр биздин складта баары таң ошол ичинде. Тиги биринчи эметилген желек өзүнчө чекесинде ошол эметип койгонбуз. А негизи ошо аянтта турган желекке сиздер кантип кам көрөсүздөр? А биз бул жылына бизде конкурс эметебиз, тендерге 5 желек ошо конкурстан өткөрөбүз. Анан ошол кайсыл ишкана эме утуп алса, ошол ишканалар менен иштешебиз да. Желектер жуулабы? Желектер жуулбайт. Желектер мисалы үчүн бир жылга 5 желек алгандан кийин биз биринчи нацгвардияга бир желекти беребиз дагы. Анан постоянно 2 желек аларда запаста турат. Анан кийин бул желек основном бул качан мисалы үчүн жайкысын, кышкысын көп эмне болбойт да, реставрация кылынбайт, айрылбайт. Мындан качан могу жазгы маалда жана жаанчыл айларда көбүнчө жана катуу шамал болгондо ошондо жана учтарынан ыдырап айрылып кетет, ошол маалда гана анан утуп алган фирмага неметебиз да, ошого реставрация кылып жасап алып келип берет. Анан биз Москвада берип турабыз. Бир желектин баасы канча? Бир желектин баасы мына азыркы данный эле могу өткөн тендерде 55 000. 55 000 бир желек. Бир жылга 5 желек алабыз. 5 жылга 5 желек алабыз. А жыртылып, тытылып калган желектер эмне? Биз аны мисалы үчүн ар желек ар кандай эмеде илинип калат. Мисалы үчүн жайкысын илингенде 1 ай, 1.5 ай, 2 айга чейин илинип калганда жана кичине өңү өчүп, мындай кичине неметип калган маалда гана бул нацгвардия менен баарыбыз комиссионно акт түзүп, ошон менен спецет этип складка. Анан баардыгынын сапаты бирдей болуш керек да, бир сайын сапаты бирдей болбойт. Жок, баары бирдей болот да. Анан 2017 жылы, мындан 3 жыл болуп калды, 3 жыл мурун аянтта деген диодтор менен жалтыратып үйдөгү эме туунун формасында диодтор илинбеди беле? Дайым ошол аябай жакшы көрүнчү, көпчүлүк жашоочуларга, шаардын конокторуна да жакшы, эсиңиздердеби? Дайыма эле ошентип илип койсо болбойбу? Ал дагы сиздерге карайбы? Жок, ал бизге карабайт, аны мэрияга карайт да. Анан негизи улуттук гвардия өлкөдөгү эң эле кадыр барктуу аскер болуп саналат. Анан абройлуу ардак сакчыга суроо узаталы. Сиздерди
мындай эң бийик ыйык милдеттердин бирин сиздер аткарат экенсиздер. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусун кайтарасыздар. Анан ошол милдет тууралуу айтып берсеңиз, сиздердин функцияңыздар кандай? Эмне кыласыздар? Ооба, туура айтасыз. Эң ардактуу милдет, эң ардактуу милдет да бизге тагылганча, биз сыймыктануу менен аткарабыз. Ошондуктан баягы кыргыз мамлекетин дүйнөгө мындай көргөзөбүз да. Анткени ошол аянтта башка чет өлкөнүн өкүлдөрү, туристтер жана башкалар келишет, тартышат, көрүшөт. Кыргыз баягы республикасынын туусун ушундай кайтарат турбайбы, каралып сүтүп алмашат турбайбы депчи. Эми албетте биз ошол бизге берилген ишенимге ошо актаганга аракет кылабыз да. Эми тууну мына агайларыбыз, аталарыбыз, ушул авторлор отурат. Бул туу негизи эле бул тарыхтан бери ыйык болуп келген да. Ыйык түшүнүк катары келген дагы азыркы биз урпактардагы ошону улантуучуларыбыз да ушул ыйыктыгын сактап калып атат да. Анан биз ошого татыктуу бир кайтарганга ошого бир сыймыктанып ошонун өтөөсүнө чыкканга болгон күчүбүздү жумшайбыз. Эгерде даярдыктар боюнча айта турган болсом, бизде бул 3-4 багытта кетет да. Биз эң биринчи эле ушул улут гвардияга жоокерлерди кабыл алуудан баштайбыз деп айтсам жаңылышпайм да. Себеп дегенде эң биринчи жоокерди тандап атканда бойлорун карайбыз, алардын келбеттерин карайбыз, алардын ден соолуктарын карайбыз, анан ошентип кабыл алабыз да. Кабыл алгандан кийин бул тууну кайтаруу өтө бир чыдамкайлуулукту, эрк түрктү талап кылат. Себеп дегенде бир саат ушул түз кыймылдабай түп түз туруу бул өтө бир физикалык бир чыдамкайлуулук. Түп түз туруу эмес, 45 мүнөт түз отуруу мен үчүн аябай кыйын да бул эфирди алып баратканда. Туруп көргөндөр болсо түшүнөт, көбүнчөсү туруп да көргөн эмес. Ошончо элдер карап турат, биз дагы карап турабыз. Ошондо түп түз туруу бул өтө чоң бир физикалык дагы, моралдык дагы бир эрктүүлүктү, күчтүүлүктү талап кылат да. Ошондуктан биз өтө бир чоң бир талаптар менен даярдайбыз. Атайын даярданышат. Атайын даярдыктан өтүшөт. Этаптар боюнча эң биринчи жөнөкөйдөн анан татаалга өтөбүз да. Бул жерде физикалык эле даярдык эмес, бул жерден тарбия иштери дагы, моралдык дагы бир жан дүйнөлөрүн духтарын, рухтарын көтөрүү иштери да көбүрөөк жүрөт да. Себеп дегенде улут ошол желекти кайтаруу бул эң татыктуу жоокерлерге эме да ыйгарылат десем болот да. Ооба, кире албаган каалоочулар дагы көп деп уккам. Баардыгынын булар эме кыялында жашайт жоокерлер, ушу тууну кайтарсам депчи. Эми ошого жетиш үчүн электен өтүшөт, эң мыктылар гана ошого өтүшөт да. Анан негизи дүйнөлүк туу боюнча, тууну кайтаруу боюнча эрежелерде дүйнөлүк стандарттар боюнча тууну таңга маал, күн чыккан маалда көтөрүп, анан кечинде күн батканда түшүрүп алат экен. Бизде мурун ошондой талап аткарылчу, анан азыр эмнегедир түнкүсүн ачык эле калып атат. Ээси жоктой элечи. Менин айтайын дегеним, күндүзү кайтарып анан кечинде ачык турган туу анда кайтаруунун пайдасы эмне дегенчи, күндүзү жөн гана кожо көрсүн, эл көрсүн деп эле туруп коебу? Мындай да, туу бул улуттук гвардия жана күндүзү аскердик жанагы саптык эрежелердин негизинде биз аткарып атпайбызбы? Ал туу деген кайтаруусуз калбайт эч качан. Бул туу баарыбыздыкы. Биз эртемеки 8:00 кечки 8:00 чейин биздики, биз кайтарабыз. Бирок кечки 8:00 эртемеки 8:00 чейин бул ички иштер министрлигинин кызматкерлери өткөрүп алышат дагы, ошол боюнча кайтарып турушат. Эртең менен биз алардан өткөрүп алабыз. Эми күндүз баягы жарыктабай элдин астында биз ушул ритуалдарды сактайбыз да. Эмнеге мурункудай болуп түшүрүлбөй калды? Жөн гана азыр узун болуп көлөмдүү болгон үчүнбү же башка себептери барбы? Эми бул мага берилчү суроо эмес негизинен, бул биздин башкы башкармалыктар. Маалыматыңыз болсо айтыңыз, маалымат жок болсо жооп берет. Бирок менин түшүнүгүмдө туу эч качан түшпөш керек да. Туу ар дайым желбиреп туруш керек. Анан ошондой чечим кабыл алса керек, баардыгы биргелешип, бул албетте мамлекеттин желеги болуп аткандыктан жогоркулардын чечимдери болсо керек. Негизи кимдин маалыматы боюнча кандай, башка мамлекеттерде да ушинтип туу кайтарылабы? Негизи жөн гана ийленип өзүнчө желбиреп турган мамлекеттер барбы? Кыргызстандан башка, башка өлкөлөрдө тажрыйбасында кандай? Маалыматтарыңыздар жокпу? Бирок Кыргызстанда баягы кечкисин кайтаруусуз калат деген түшүнүк калып калбасын. Ошонун жанында ички иштер министрлигинин кызматкерлери өзүнүн посту бар. Алар өткөрүп алышат. Таң атышса кайтарышып ушул
биз менен тыгыз байланыштуу. Жанагындай желектер бир катуу шамалдан айырып кала турган болсо, башка суу эме бир кырдаалдарга түшүп калса, бизге телефон чалышат, ошонун ичинде иш алып барабыз. Рахмат. Негизи кыргыз туусуна арналган, кыргыз желегине арналган Кыргызстанда эки эле чыгарма бар экен. Анын бирин биз жогоруда Мирлан Кубанбаевтин аткаруусунда уктук. Азыр экинчи чыгарма Мисир Иптаровтан. Кыргыз туусу бизге аткарып берсеңиз сурайм. Рахмат, рахмат. Эми чынында мына байкелер келип отурат. Кыргыздар биз өзүбүз негизи мындай орусчатма патриотпуз да. Өткөндө бир Facebook'та жүрөт, тиги таң атканча карамай туруп туруп бир бала шамал учуруп кеткен желекти. Суук шамалга карабай ошондо көрдүк. Ошондон баягы эметебиз да. Байкелерге рахмат ушунчалык мына патриот деген мына туура айтып атат. Кыргызстанды бизди ушу оондо турат деп атасың мына ким. Ушу менен таанит да кыргыз элин. Туу менен 60 миллион тиги Турцияда жашаган курдтордун мисалы желеги кимини же эмес жок. Герби туурабы? Аны сыймыктанышыбыз керек. Ушуңа рахмат эми. Бул элдеринде да жок. Алар да андай көп да бар. Чыгарма сизден. Эми бул чыгарманын аты ошо эгемендин эн туусу деп өзүм баштагам анан ошону эми кыргыз туусу ушу музыканы ойноп берейин. Тууга байланыштуу, тууга суктануу менен кызыл болсо дагы жакшы. Негизи биздин туура чыгарма. Кыргыз туусу. Thank you.
Авторлар ошол тууну чийип аткан кезиндеги эски көз ирмемдерди эстеп, ностальгия болуп. Негизи ошондой ностальгияга ылайыктуу музыка экен, аябай. Ойго чөмүлтү. Бул музыка 3 эмеде жазылган, 3-үндө. Ошону бирөөнү ойноп берет, анан ким кудай буйруса жакшылап иштеп чыгып, анан дагы тааныштырам. Анан негизи азыр жалпы өлкөдөгү, республикадагы жана ишканаларда мекемелерде мамлекеттик, анан айыл өкмөттөрүнүн үстүндө илинген желектер тытылып, өңөчүп, анан аны шамал учуруп жерге түшүрмөй сайын эч ким карап деле койбойт го. Анан бул сиздердин канча мээнет эмгегиңиздер. Анан өкүндүрбөй ошондой болгону. Айрым учурда. Өзүңүздөр көрүп күйөп алып калсаңыздар керек. Күйөп эле жүрөт, өкүнүп деле атабыз. Биз эчинчи жолу кайрылдык. Жогорку кеңешке да кайрылдык. Мындай эгерде өздөрү карап көңүл бура албаса, бизге бергиле, биз бекер эле. Ошо бул андан тышкары дагы бул өтө бузуп жасашат да. Мына мен кечээ эле карап көрдүм интернеттен. Бир 30 вариант бар экен, 30 башка. Бирине бири окшобойт. Ишик эме тиги түндүктү ар ким билген жагына чоя берген тиги укук эмелерди. Анан кийин кароого мүмкүн эмес да. Болбосо бизде мындай көйгөй да көтөрүлгөн эле жана унаалардын баардык номерлеринин капталындагы мыктыгы ошол жерге болуп турат. Көп дал ошол. Мындай көп. Болбосо чет мамлекеттерде эч ким эч качан туусун антип жыртып тытып жаман мамиле кылбайт экен. Жада калса жөнөкөй мындай жеке менчик мекемелерде дагы тууну кечкесин чечип алып, эртең менен илип университеттерде дагы ушундай мамиле кылат экен. Анан бизге өзүбүздүн жалгыз туубузга эң бийик деген биринчи символубузга ушундай мамиле кылууга эмне тоскоолдук кылат деген суроо да. Бул кайдыгерлик жөн гана тиги көңүл бурушпайт. Мисалы жогорку кеңеште ийинип турган желектерде туура эмес жасалган. Түндүктөр туура эмес, мына площадь ийинип турбайбы? Ошол түндүгү да ичке болуп калган. Аянттагы башкы желек да туура эмес атат. Уктуңузбу? Жогорку кеңеште ийинип азыр көрсөңөр, кара, мына азыр мына желек менен тиги салыштырып көрсөңөр, анда Темирлан байкеге кулак кагыш, эмки тендерге жарыялашканда сүрөттөгөндө авторлор менен жакшылап кеңешиш керек. Ичке анан туура эмес бирле мындай кыстап калат. Биз өзүбүз кетип туура жасап бердик. Мына момундай болот деп. Чоңолду компьютерден мурун эле тиги биз буклет чыгарганбыз да, ар бир эмеси кандай жазаарын көрсөтүп бергенбиз. Электронду бергенбиз баары. Анан кийин компьютер болгондон кийин электронду вариантында жасап бердик. Эмирхан байке андай сүрөттөмөсү жок го силердин? Эмне туура эмес желеги? Жок, кандай эмес да. Бул жерде биз тендерге берип атканда жанагы бүт сатып эч бирден ар ким эле мындай тигербейт да бул желектичи. Мисалы үчүн Кыргызстан боюнча, если менин билишимче 4 гана ишкана бар экен да, что жок, ушундай талаптар барбы? Туура тигилиши керек деген стандарттарды талаптар коюлуп да тендерде деле. Биз бирди жасап алсак, кийин ошондой жасай берсек. Мындан кийин кечип калсач, дагы жакында эле бирөө чыкты. Эмнеге чыгарды? Кыскартабыз. Биз атайылап жасадык. Биз үчүн баарын тиги кептер менен баарын деген электрон барда түздөп кечиресиздер, келип керектүү кеп маанилүү маек куруп бергенсиздерге рахмат. Тилекке каршы коштошобуз. Эмки эфирде көрүшкөнчө эсен туруңуздар. Сиздердин телефонду алып алсак болот.